Эфирде жаңылықтардын кечки чыгарылышы, саламатсыздарбы, кутмандуу кечиңиздер менен студияда Гүлкайыр Жанымбетова бүгүнкү түрмөктө. 6 жашар баланы унаасы менен сүзүп качып кеткен айдоочу изделүүдө. Учурда Ош облусунун аймагында блокпосттор коюлган. Душанбе шаарында КМШ өлкөлөрдүн башчыларынын кезектеги жыйыны өтүүдө. Бүгүн Карасуу районунда 10 жылдан бери курулуп жаткан мектеп бүткөрүлүп пайдаланууга тапшырылды. Гапарайтиевтин окуучулары чоң ийгиликтерди жаратат. Бүгүн улуу сүрөтчү эскерилип, сүрөт көргөзмө уюштурулду. Карасуу районунда жол тандабас 6 жаштагы баланы сүзүп, айдоочусу окуя болгон жерден изин жашырып качып кеткен. Кечээ кечки саат 7:00 чамасында 30-Адыр айыл аймагынын Кара Дөбө айылында белгисиз айдоочу башкарган Toyota Prado үлгүсүндөгү унаа 6 жашар баланы сүзүп кеткен. Анын кесепетинен жабырлануучу бала оор жаракат алып, Ош облустар аралык балдардын клиникалык ооруканасына жетпей каза болгон. Айрым маалыматтарга караганда баланын ичи жарылып кеткен. Ал 30-Адыр айыл аймагына караштуу Кара Дөбө айылынын тургуну болчу. Ал эми аталган жол тандабас Ош шаарынан өзгөн шаарын көздөй бара жаткан. Учурда унаанын маркасы белгилүү. Айдоочуну кармоо аракеттери көрүлүп, блокпосттор коюлду. Кыргызстандын мамлекеттик чек ара кызматынын 4 кызматкери террордук уюмга мүчө деп каттоого алынган адамдарга көмөктөшкөн деп шектелүүдө. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин басма сөз катчысы Рахат Сулайманов билдиргендей, алар жең ичинен акча алып шектүү адамдардын документтерине чек арадан мыйзамдуу өттү деген мөөр басып беришкен. Окуя сентябрдын башында 3-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюндары өтүп жатканда болгон. Террордук топко мүчө деп шектелген 2 адам Кыргызстандын жарандары. Алар Бишкектен жана Чүйдөн кармалган. Учурда тергөө абагында. Кылмыш жаза кодексинин бир канча беренеси менен кылмыш иши ачылып, иликтөө жүрүүдө. Кыргыз Республикасынын мамлекеттик улуттук коопсуздук комитети чек ара кызматы менен биргеликте контртеррористтик иш-чаралардын жана 3-чү бүткүл дүйнөлүк көчмөндөр оюнун өткөзүүдө коопсуздукту камсыздоонун алкагында Сириядагы согуш аракеттерине катышып жаткан эл аралык террористтик уюмдун катарына рекруттарды жөнөтүү боюнча атайын каналынын ишин токтотту. Такталган боюнча Кыргыз Республикасынын жарандары чек ара кызматынын кызматкерлеринин колдоосу менен аларга жең ичинен акча берүү жолу аркылуу жоопкерчиликтен качып жүргөн адамдардын документтерине чек араны кесип өттү деген мөөрдү мыйзамсыз түрдө басып турушкан. Жүргөзүлгөн ыкчам издөө иш-чараларынын алкагында буга окшош 7 факты аныкталып, мындан сырткары дагы 10 факты териштирилүүдө. Алсак, быйылкы жылдын 4 сентябрында Кыргыз Республикасынын мамлекеттик чек арасын мыйзамсыз кесип өткөн эл аралык террористтик уюмдун мүчөсү коңшу өлкөлөрдүн биринин жаранын паспортуна мөөр басып жаткан жерине чек ара кызматкери кармалды. Карасуу районунун Папанайыл өкмөтүндөгү 108 жаранга жер мыйзамдуу түрдө берилген. Бул тууралуу бүгүн Папанайыл өкмөтүнүн мурунку орун басары, азыр айыл өкмөт башчынын убактылуу милдетин аткаруучу жер адиси жана айыл тургуну маалымат жыйын уюштуруп билдирди. Буга чейин Карасуу районуна караштуу Папанайыл өкмөтүндө 108 жаранга жер тилке туура эмес берилгендигин жергиликтүү жашоочулар, активист, укук коргоочулар бир канча ирет маалымат жыйын уюштуруп билдирген. Бундан тышкары айыл өкмөт башчы Эрматбек Исмаилов жерге муктаж болгон папандык жашоочуларга жерди бербестен башка райондордун тургундарына жер бергендигин айтып, жашоочулар нааразычылык дагы билдирип чыккан. Маалымат иретинде айта кетсек, Папанайылында 18 миң жашоочу бар, алардын ичинен жерге муктаж адамдардын саны учурда 2,5 миңден ашуун. Ал эми тургундар айткан 108 адамга берилген жер 2017 жылдын 15 майында өкмөттүн токтомунун негизинде айылдын эле жашоочуларына берилгендигин жыйындын уюштуруучулары билдирүүдө. Учурда иликтөө иштери уланууда. Эске сала кетсек, Эрмат Исмаилов 2009 жылдан бери Папанайыл өкмөтүнүн башчысы кызматын аркалады. Келген. Жер маселесинен улам 12 сентябрда Папанайыл өкмөтүнүн башчысы кызматынан убактылуу четтетилген.
Өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков бүгүн Душанбе шаарында өтүп жаткан көз карандысыз мамлекеттер шериктештигинин мамлекет башчыларынын кеңешинин жыйынына катышып жатат. Расмий жолугушуп чогуу сүрөткө түшкөндөн кийин шериктештик өлкөлөрдүн лидерлери КМШ мамлекет башчыларынын кеңешинин саммитинин тар курамдагы жыйынына катышышты. Жыйында көз карандысыз мамлекеттер шериктештигинин алкагында өз ара аракеттенишүү тууралуу пикир алмашуу болду. Көз карандысыз мамлекеттер шериктештигинде төрагалык жүргүзүү жана көз карандысыз мамлекеттер шериктештигинин мамлекет башчыларынын кеңешинин кезектеги жыйынын өткөрүү тууралуу маселелер каралды. Андан кийин жыйын делегация мүчөлөрүнүн катышуусу менен кеңири курамда өткөрүлдү. Душанбеде өтүп жаткан КМШ өлкөлөрүнүн башчыларынын кеңешинин жыйынынын алкагында президент Сооронбай Жээнбеков бүгүн Орусиянын өлкө башчысы Владимир Путин менен жолукту. Эки лидер кыргыз-орус алакасы, КМШ, ЭЭП, жамааттык коопсуздук келишим уюмунун алкагындагы кызматташуунун келечегин талкуу кылышты. Белгилей кетсек, КМШнын жыйынына Орусия, Белоруссия, Казакстан, Азербайжан, Молдова, Өзбекстан, Тажикстандын президенттери жана Армениянын өкмөт башчысы катышууда. Уважаемый Владимир, позвольте вас поблагодарить за эту возможность колоссальную встречу с вами. Как вы знаете, Кыргызская Республика всегда она стремится развивать, укреплять наше стратегическое партнерство. Очень высоко ценим поддержку. Жыйындын жүрүшүндө президенттер 2019 жылы Түркменистанда өтө турган кийинки саммит, космос мейкиндигин тынчтык максатында колдонуу жана изилдөө тармагындагы кызматташуу туурасында маалыматтарды угушту. Саммиттин жыйынтыгы менен 2021 жылды КМШ мамлекеттеринде архитектура жана шаар куруу жылы деп жарыялоо туурасында документ кабыл алынды. Мындан тышкары уюмга мүчө өлкөлөрдүн президенттеринин Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдыгына карата билдирүүсү жөнүндө документке кол коюлду. Карасуу районунда курулушу мындан 10 жыл мурун башталган мектеп бүткөрүлдү. Мектеп 320 орунду, учурда 286 бала билим алууда. Жаңы окуу имаратты Кыргызстандын вице-премьер-министри Алтынай Өмүрбекова ачып берди. Номер 53-чү Кызылордо орто мектебинин окуучулары үчүн бүгүн кубанычтуу күн. Анткени алар күткөн окуу имараты бүтүп, бүгүн пайдаланууга тапшырылды. Вице-премьер-министрдин катышуусунда кызыл тасмасы кесилди. Окуучулар буга чейин 1971 жылы курулган эски имаратта окуп келишкен. Жаңы имараттын курулушу 2009 жылы март айында башталган. 320 орунду мектеп 2 кабаттуу болуп, спорт залы менен кошо курулду. Жалпы 66,242,000 сом керектелди. Учурда мектепте 286 окуучу билим алып, 27 мугалим эмгектенүүдө. Мектептин бүтүшүнө жалпы республикалык бюджеттен 666,664,000 акча кетти. Ал эми ашкананы ачууга Мерсико компаниясынан 5000 доллар проект жазып утуп алдык. Андан сырткары айыл өкмөтү 120,000, ата энелер тарабынан 110,000 жардам көрсөтүлдү. Кышкысын көмүр жагып авариялык абалдагы имаратта окуп келген окуучулар жаңы заманбап мектепте окуп жатышканын айтып кубанууда. Бул мектепте бардык шарты бар, акылдуу доска, интернет пайдаланып жакшы окууну убадалашты. Азыр биз бул мектепке, жаңы мектепке келгенде ар бир каналдардан да жетиштүү каражаттар жетиштирилип, биз мындай өзүбүз окууга чыккан көп деген доскалар келди. Ошолор менен иштеп, ошолор менен иштеп атканыбыз кезибиз кружоктор ачыла баштады. Биз 6 жыл бою эски мектепте окудук. Ал эски мектептин шарты өтө начар болчу, себеп дегенде ал жерде отопление жок болчу, кышында сушуп болчукпуз, китептердин абалы да начар болчу. Кыскасын айтканда мектеп камсыздандырылган эмес болчу. Азыркы жаңы мектепте болсо акылдуу доскалар менен сабак өтөбүз. Мектебиздин имараты жаңы, кышындасы жылуу болот. Азыр эч кандай нааразычылыгыбыз жок. Республика боюнча 2262 мектеп бар. Авариялык абалдагы мектептер Ош облусунда көбүрөөк. Алардын баары 3 жылда оңдоло тургандыгын вице-премьер-министр Алтынай Өмүрбекова билдирди. Жыл аягына чейин дагы 76 имарат ачыла тургандыгы белгилүү болду. Булар болсо мектептер, пристройкалар, ошол эле спорт залдар, ар бир мектепте ысык тамак болуш керек деп атабыз. Мыйзам боюнча 1-4 классынын окуучуларына
ошолорду дагы камсыз кылуу үстүндө иштеп жатабыз. Анткени ошол 2200 мектептин жарымысында эле ысык тамак бар. Ошол дагы биздин бүгүндө алдыда турган негизги максат. Анан албетте ошол ар бир мектепте спорт аянтчасы болуш керек. Өзүнчө ичинде болобу, сыртында болобу, анткени бул дагы бүгүнкү күнү 60% деле түзөт. Ошонун үстүндө иштейбиз. Мектептин ачылыш аземи окуучулар тарабынан даярдалган концерттик программа менен уланып, окуу, билим, тарбия жөнүндө ырлар айтылды. Фероза Ашымбаева, Айбек Үсөнулу, жаңылыктар. Вице-премьер-министр Алтынай Өмүрбекова андан кийин Карасу райондук балдар ооруканасынын абалы менен таанышты. Ооруканада 1978-88 жылдар аралыгында курулган. Учурда канализация тармагын капиталдык ремонттон өткөрүүгө каражат керектигин оорукана жетекчиси билдирди. Жалпы 110 орунга ылайыкташкан. Вице-премьер-министр Алтынай Өмүрбекова 2019 жылы Кыргызстандагы облустук ооруканалардын баарына бирдей шарт түзүлүп, жаңы жабдуулар менен камсыздалып, капиталдык ремонтко муктаж ооруканаларда оңдоо иштери жүрүп тургандыгын айтып өттү. Ошондой эле 1 октябрдан тарта үй бүлөлүк дарыгерлердин айлыгы 25 000 сомго чейин көтөрүлө тургандыгын да кошумчалады. Көйгөйлөрдү негизинен биринчи эле бейтаптар келгенде оорукананын ушул көрүнүшүнөн, ичиндеги жана жүргүзүп жаткан ремонтторуна карап, аларда азыр эл кыйла талап күчөп калбадыбы? Аларга эстетикалык бир сонун жакшы шарттарды жаратышыбыз керек. Ушул көйгөйлөрдү айтабыз. Оорукананын тышкы фазатын, ушул жылуулук системасын жаңылоо боюнча, анан оорукананын жалпы эле мына азыр көрүп атасыздар, ичин жанагындай евро ремонт кылып, эми шартка ушундай кылып бөлүмдөрдүн ичин ремонт кылсак деген көйгөйлөрдү айтабыз. Бүгүн вице-премьер-министр Алтынай Өмүрбекова Ош шаардык бириккен клиникалык ооруканасынын материалдык техникалык абалы менен дагы таанышып чыккан. Анда дарыгерлер ипотекага берилүүчү үйлөрдү алуу кыйынга туруп жаткандыгын айтышты. Вице-премьер-министр бул маселени көтөрүп чыгып, оң жакка чечилүүсүнө жардам берерин убада кылды. Эскерте кетсек, Кыргыз-Кытай кызматташуусунун негизинде Ак Тилек аймагында курулган жаңы заманбап оорукана Ош шаардык бириккен клиникалык ооруканасына өткөрүлгөн. Жакын арада 5 бөлүм көчүп баруу алдында турат. Эң негизги көйгөйлүү маселелердин бирөөсү бул врачтардын айлыгынын аздыгы болуп эсептелинип атат. Ал жерде өтө төмөн болуп атат. Биздин врачтардын айлыгы ошого байланыштуу ал Алтынай Өмүрбековдун ушул маселе боюнча иштөө боюнча убадасын берди. И ошол эле учурда жана ипотечный кредитование деп коебуз. Жанагы врачтарыбыз жанагы квартира алыш боюнча дагы кичине көйгөйлөр бар экендигин айтышты. Ал ошол боюнча карай турганын өз убадасын берди. Бүгүн Ош шаарынын биринчи вице-мери Сайыпжан Турдоев Корея Республикасынын Кыргызстандагы толук ыйгарымдуу элчиси Хаате Йок менен жолукту. Жолугушуунун алкагында эл аралык алакалар, достук келишими бар шаарлар менен болгон кызматташуу туурасында сүйлөшүүлөр жүрдү. Ошондой эле Ош шаары Кореянын шаарлары менен билим берүү, саламаттыкты сактоо тармагында кызматташууга даяр экендигин билдирди. Ал эми Корея Республикасынын Кыргызстандагы толук ыйгарымдуу элчиси Хаате Йок мырза эки мамлекеттин кызматташуусунун алкагында жүрүп жаткан иштерге токтолуп, Ош шаарында дагы ар тараптуу иш-чараларды өткөрүүгө кызыктар экендигин билдирди. Ошто эркектер жумалыгы өтүдү. Урологтордун айтымында эркектер арасында тукумсуздук оорусу көбөйүүдө. Соңку убакта Кыргызстандагы мырзалар арасында урологиялык оорулар күч алган. Ооруканаларда акыркы мезгилдерде тукумсуздук оорусу менен кайрылган эркектердин саны өскөн. Статистика боюнча жалпы оорулардын ичинен урологиялык илдет 11-13% чейин жеткен. Учурда мырзалар арасында урологиялык оорулар күчөгөндүктөн Ош шаарындагы Андрос медициналык борборунда эркектер үчүн 30 сентябрга чейин акысыз кароо иштери уюштурулган. Бул эми негизи заманга жараша, себеби азыркы мезгилде малоподвижно аз кыймылдоо, туура эмес тамактануу, ар кандай инфекциялык ооруларга чалдыккандардын кесепетин ушундай көрүнүштөрү байкап жатабыз. Эркектер ушул биздин заманга ылайык коммерцияда жүрүп атат, Россияда жүрүп атат, Казакстанда жүрүп атышат, анан ооруп келишет, анан каякка көрүнүшүн билбейт. Ошонун негизинде биз өзүбүздүн инициатива менен ушу элдерге бир жардам көрсөтүп коелу дедик. Особенно өзгөчө ушу эркек адамдардын ден соолугун чыңдоо боюнча ушу жумалыкты өткөздүк.
Ошто сүрөт искусствосуна кызыккандардын саны артууда. Бул тууралуу Гапаратиев атындагы көркөм сүрөт мектебинин жетекчиси Айтиевдин 106 жылдыгын белгилөө иш-чарасында билдирди. Сулайман Тоо музей комплексинде Гапаратиев жана анын окуучуларынын сүрөт көргөзмөсү уюштурулуп, бир жумадан бери уланууда. Бүгүнкү иш-чаранын алкагында Гапаратиев атындагы көркөм сүрөт мектебинин алдында эстелигине гүлчамбар коюлуп, Куран окулду. Сүрөт ааламындагы кыргыздын эң алгачкы карлыгачтарынын бири Гапаратиев 1912 жылдын дал ушул 28-сентябрында жарык дүйнөгө келген. Бүгүн анын урматына Сулайман Тоо музей комплексинде сүрөт көргөзмөсү уюштурулду. Өзүңүздөр байкагандай сүрөтчү дал ушул май боектор жана мындай кыл калемдер менен дүйнөнү таң калтырган шедеврлерди жараталган. Бүгүнкү сүрөт көргөзмөсүндө анын 40-48 жылдары тарткан эки сүрөтү дагы коюлду. Гапаратиев 1940 жылы Таар деген жерде тартылган экен. Бул дагы май боёгу менен тартылган. Муну атайын муну рамкага салып койгону, муну боёо көчүп кетпесин деп сактоо үчүн салып коюлган нерсе. Эми азыр биздин ушунча чоң музейибизде болгону эки гана даана ушул Гапаратиев агайыбыздын колу менен жасалган баалуулук калган. Ал эми бул жакта Тургунбай Садыков атындагы музейде 3 даана сүрөтү бар экен. Ал эми негизги сүрөттөрү бул Бишкектеги Гапаратиев атындагы ИЗО музей бар. Мына ошондо сакталат. Анын негизги тармактарынын бири пейзаж, этюд. Май боектун күчү менен кыргыз жерлеринин кооздугун, эпикалык мүнөзүн дүйнө элине чагылдырып берген. Кыргыз искусство тарыхында өзгөчө чоң орду бар инсанды эскерүү кечесине сүрөтчүлөр союзунун мүчөлөрү, сүрөт мугалимдери жана окуучулар, ата-энелер катышты. Жалпы Кыргызстан эмес, бул бүткүл дүйнө жүзүндөгү сүрөт сүйлөөчүлардын баардыгынын акыл эсинде сакталып турчу. Ошол сүрөт сүйлөөчүлардын баардыгы, көркөм өнөр сүйлөөчүлардын баардыгы таазим кылып, бул кишинин атын эстеп эскерип жүрчү улуу инсан. Бул улутташы, жолун улаачу, улоочу мекендеши болуп туруп, биз аны эстеп эскерип турбасак, бул жакшы нерсе болбойт. Элибизде жакшы сөз бар: арбак ыраазы болбойт, тирүүлөрдүн жолу болбойт деген. Улуу сүрөтчү Карасуу районундагы Төлөйкөн айылында төрөлгөн. Ош шаарында анын ысымы чоң көчөгө жана көркөм сүрөт мектебине ыйгарылган. Аталган мектепте учурда 235 бала тарбияланууда. Бүгүнкү көргөзмөдө негизинен окуучулардын эмгектери коюлду. Башта биздин мектепке окуучулар келип тартып окутуш өтө кыйын болчу. Азыр эми эл түшүнүп калды. Себеби биз шаарга мынау эл аралык сынактарга көп балдарыбызды алып чыгып, көп сынактардан жеңдик да. Шаарга көп выставкаларды алып чыгабыз, шаарда өткөрүлгөн мероприятияларда выставкаларды алып чыгабыз. Ошондон эл таанып, азыр бизде балдар ашыкча эл түшүнүп калды. Түшүнүп, бул сүрөттүн таасири кандай болот экен, балдарга эстетикалык тарбия экендигин, балдардын колунун моторикасын өстүрөт, аң сезимин өстүрөт. Ошондуктан шаардын жашоочулары даже айыл жерлеринен келип бизге балдарын окутуп эметип жатат. Эл арасында көркөм сүрөт өнөрүнө кызыгуу артканы менен бийлик көз жаздымда калтырууда. Мындай пикирин сүрөтчүлөр союзунун Ош облустук жетекчиси Кубатбек Мамараимов билдирди. Сүрөттү баалайбы, баалабайбы деген сөз бул экинчи орунда турат. Сүрөттү баалаган адамдар, анан баягы билими бар адамдар жана көзү чоң ачылгандан оозу жабылып ошол өзүнүн эмгеги менен жүрүшөт да булар. Анан чындыгында бизге азыр художниктерди мынандай көрдүңүздөр, мына мугалимдер келди, ошо түшүнгөн адамдар келди, ата-энелер келди. Бирок жанагы бийлик тарабынан бир түшүнгөн мэриядан, уяк бияктан адамдар келип жактап көрүп, булар эмне менен занимация этишип атат, кандай кылып атат, аралашып койсо жакшы болмок да. Иш чаранын алкагында улуу сүрөтчүнүн элесине Куран окулуп, эстелигине гүл чамбарлар коюлду. Эскерте кетсек, бул көргөзмө Сулайман Тоо археологиялык музей комплексинде дагы 1-2 күн сүрөт сүйүүчүлөрдү, искусство баалоочуларды күтөт. Жылдыз Капарова, Самат Сайдамат уулу, жаңылыктар. Бүгүн Ош драма театрында Кыргызстандын маданиятына эмгек сиңирген ишмер, Кыргыз тили коомунун президенти Райымжан Курбановдун Улут болсом тилим менен улутмун аталышындагы адабий музыкалык кечеси өттү. Иш-чарага катышкан вице-мэр Сайыпжан Турдуев Райымжан Курбановдун кыргыз тилине кошкон салымын жогору баалап, шаар мэринин ардак баракчасы менен сыйлады.
Адабий кече мамлекеттик тил күнүнө карата жаштар комитети тарабынан уюштурулган. Ага жергиликтүү бийлик өкүлдөрү, адабият сүйүүчүлөрү жана мугалимдер, студенттер, окуучулар катышып, маданий эстетикалык азык алышты. Эскерте кетсек, Раимжан Курбанов Ишеналар Абаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинин ардактуу профессору. Ал лирикалык ырларды, монологдорду кыраатын чыгара айтуу менен улуу жана кичүү муундун сүймөнчүлүгүнө ээ болгон. Негизги багыттарынын бири кыргыз тилин даңазалоо. Кыргыз тилде баатын манас сүйлөгөн, кыргыз эл деп комуз күйүүсүн күйлөгөн, сактап келдиң комузуңду, тейлиңди, кайсы тубар чыңгызымды билбеген. Былтыркы жылы биз бир университеттин чегинде гана уюштурган болчубуз. Быйыл ошону суранышты жаштар. Бир жыл ушундай чоң деңгээлде уюштуруп бериңиздер дегендиктен биз ушуну уюштурдук. Неге Раимжан Курбанов агайды тандадык? Себеп бул агайдай инсан жокту. Мыкты акындардын колунда жазылган ырларды көркөм окуп, кыргыз тилинин өнүгүшүнө чоң салым келе жаткан ушул Раимжан агай. Ошондуктан биз ушул Раимжан агайды тандап, атайын чакырып, биргеликте ушул иш-чараны уюштуруп жатабыз. Алдыда аба ырайы туурасындагы маалымат жана сайтка бар күтөт. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, саламатта калыңыздар.